Жанагы камап атпайбы азыр баарын, көбүн? Все равно коркпойт. Коркпойт. А эмне кылыш керек анда коррупция? Эми мындай да, элем. Ооба. Могу бир гана атуудан коркот булар, андан башка эчтекеден коркпойт. Бир эки үч көчөнү атып ийсе, чыр токтойт, андан башкадан коркпойт. Баткенден зампрокурору кармалды го недавно. Ал ошо закондун баарын билет. Ошо киши ошентип аткандан кийин кимден үмүт кылыш керек коет деп. Бир эки үчөөнү атсын, тып эле токтойт. Андан башка эчтеке токтойт. Камоодон коркпойт бекен кыргыздар? Иә. Кыргыздар камагандан коркпойтпу? Коркпой токтоймун. Ошо зампрокурор жиндиби, кандай болуп атат азыр? Жебей кое турса элеби. Ошол зампрокурор анан алып аткандан кийин, анан мен жөн турамбы? Мен жөн турбайм. Сиз жөн турбайсыз да.